Кыргызстан 30 пункттан турган антикризистик долбоорун кабыл алды. Мында биринчи багыт азык-түлүк коопсуздугу болсо, ал эми экинчиси өзгөчө кырдаалдардан улам токтоп калган биздин ишкерлерге 3 айлык социалдык жеңилдиктер жана өкмөттүк мекемелердеги ижара акыларын 3 айга жылдыруу маселелери каралды. Жалпы эле ушул алдыда күтүлүп жаткан экономикалык каачылыктарга канчалык даярбыз? Мына ушул багытта түшүнүктүн бул жолку берүүсүн баштадык. Саламатсыздарбы? Сиздерге студиябыздын меймандарын тааныштырып кетели. Жогорку кеңештин депутаты Акылбек Жапаров жана замандаш саясий партиясынын төрагасы Жеңиш Молдокматов, экономист Улан Адамалиев мырзалар келди. Кош келипсиздер. Мына алгачкы суроону мен Акылбек ага сизден баштайын. Мына бүгүн кечээ ошол вице-премьер-министр кабыл алган, өкмөт кабыл алган антикризистик программа бүгүн биздин жашоого, мындай кооптонууга бир жол койбой, экономикалык кырдаалдан биз жакшы эле чыгып кетүүгө негиз боло алабы? Эми бул өкмөттүн айтуусу боюнча биринчи эле этабы. Биринчи этабында ушу салыктардан жеңилдик, кредиттери боюнча жеңилдиктер боюнча так өзүлөрүнүн сунуштарын берди, парламент колдоп, буюрса президент да кол койду окшойт. Бирок конкреттүү түрдө биз билишибиз керек да, канчалык ушу коронавирустун оорусун жайлатабыз деген сайын, карантинди күчөткөн сайын биз экономиканы ошон үчүн андан да катуу ылдый басып атабыз да. Ошондуктан өкмөттүн программасы ушу карантин мындан ары узарса эмне кылабыз, же болбосо ал токтосо мындан кийин экономиканы кантип оталдырабыз? Мен аларга жооп ала алган жокмун программасын. Эртеңкибиз жөнүндө бүдөм жок. Бүгүнкү алардын кабыл алган биринчи өзүлөрүнүн айтканы боюнча биринчи кадамы ошо бүгүн төлөй албай калсак эмне болот кредиттерди, анан салыктарды деген суроого жооп берди. Бирок мындан ары эмне болот? Ошол эле коопсуздугубузду азык түлүк боюнча, анткени азык түлүктү бекер эч ким таратпайт да, болуптур колунда жок кишилерге тараткан аракет кылып атат өкмөт. Бирок андан башка дагы кишилер бар да. Колунда жоктогулардын саны азыр бир 230-240 миң кишинин тегерегинде үй бүлө бар деп атабыз. Бирок андан башка 1 миллион кишинин 500 миңи индивидуальный трудовая деятельность деп коет, өзүлөрү тамак таап жеп, күнүмдүк оокат менен жашап жүргөн кишилер эле да. 360-380 миң кишини бюджеттен биз каржылайбыз. Бир 600 миңине пособие беребиз, 600 миңине пенсия беребиз. Бирок андан башка ошо жанагы 500 миң киши дегенибиз ошо бир 2-3 семьясы болсо дагы 2 миллион киши эмне кылат? Күнүмдүк оокат жок. Мындан кийин акчаны кандай кылып чечебиз? Мына Россия, Путин, Владимир Владимирович муну жөнөкөй эле чечти. Бул бүт финансовый учреждениялардын баарына 3 айга проценти жок кредит бергиле, ошондон зарплата тараткыла элгиле деди да. Ошондой кадамга биз барабызбы же барбайбызбы? Өкмөт буга жооп бере албай атат да. Эми сиз мындай тажрыйбалуу экономист катары агай эмне кылыш керек? Муну кырдаалды көрүп атасыз, айтып атам. Жана социалдык фондто 493 миңден ашык киши индивидуальный трудовая деятельность деп патент аркылуу өзүлөрү биз ушинтип акча таап атабыз деген списогу бар экен. Алар ошончо былтыр 2019 жылы соцфондко төлөшкөн экен. Ушу 500 миңге жакын үй бүлөгө эгерде биз чрезвычайное положениянын мындан ары чое турган болсок, бир ай болобу, 2 ай болобу же 3 айга чое турган болсок, анда ар бир айына жок дегенде ар бир семьяга 5 000 сомдон беришибиз керек бюджетине сууда катары. Кийин оңолуп кетсе кайра бересиңер деп, эгерде биз оңолуп кетсек анда кечип салабыз деп да. А калган юридикалык жактан иштеп аткан компаниялардын баарына 3 айлык проценти жок кредиттерди беришибиз керек. Ага өкмөттүн мүмкүнчүлүктөрү бар. Мен анын источниктерин дагы көрсөтүп, урматтуу президентке дагы, премьерге дагы кат жүзүндө уже өзүм сунуштарым берген. Жеңиш мырза, мына кандай көйгөйлөр күтүлөт, кандай пикир айтасыз? Эми мындай оор кырдаалда албетте бирибизге сын айткан туура эмес, бирок баса белгилеп айтып туруштун да өзү орундуу. Январда айттык, февральда айттык, мына Россия ОПЕК плюстан чыкканда келишимден мунайга болгон баа түшүп, акчанын куну түштү. Мына ошондо улуттук банк иштеп интервенция кылып акчанын канчасын да алайын чачты базарга. Мына ошондо айттык, антикризистик программаны чыгаргыла дедик. Жок, карантин кирди, коронавирус боюнча
Турайт вот это, Ахубек Сумбекович, был качан бетет, 15-нен ару узарабы. Егер де узар баса, ушуга чейн, экономикал көрсеткүш, кайсы чекке жеттик, канча жетпей атат. Егер де узара турган болсо, канча уақытка бол жолду узарат. Бизде ченем жок болуп атат да. Анан сунуштар, өкмөттүн антикриздик программасы 30 кадамдан берди, конкретика жок да. Конкретика жок. Мен өткөндө сиздин интервьюңуздарды көрдүм. Бул киши так айтып берип атат. Мына киреше булагы мына жерден чыгарсак болот, баланча 5% кредитти төлөп берели деп. Бирок мына эки антикризис программада бирин көрө алган жокпуз. Биякта рекомендательный характер, сунуш. Сунуш кандай? Мисалы айтып берейин бир эле бөлүгү. Эгерде өкмөттүк, мамлекеттик имаратта арендага туруп иштегендер болсо, 3 ай отсрочка деп берди. 3 ай эгерде бул имаратта иштебесе, киреше түшпөсө, 3 айдан кийин төлөш керек да. Кайсы киреше негизинде төлөйт? Сунуш берип коюшту. А сунушту ким аткарат, кандай аткарат, белгисиз болуп атат да. Азык-түлүк коопсуздук боюнча аябагандай чоң маселе бар. Мына азыр көчө социалдык өнүктүрүү министрлиги айтты. 49 миңге жакын деди го дейм, үй бүлөгө таратып беришти. Да, муктаж үй бүлөгө. Кыргызстандын 74% бүгүн жакыр турат. 74%. Өтө жакыр тургандар мына 22.4% түзөт. Өттө мындай жакыр деген бир 35 миң деп эсептелинет экен да. 22.4 бул жакыр тургандар. Эсептеп көргүлөчү. Баардыгына 10 кантип жеткиребиз? 10 жетеби, жетпейби? Парламент ратификация кылып, мына көпчүлүк коалициядагы парламент жалпы кол коюп беришти. Өкмөткө ушу вирус менен күрөшүү боюнча акча бөлүштү. Ал акчанын көбүнөсү кимдерге кетти? Он чыгарган комбинаттарга кетти да, мукамолдорго. Канчалык туура болду? Медиктерге бул бир 30 миллион эле кетти да башында. Башында медиктерибиз маска жок жүрдү го. Мына орчоюп эки вице менен министр жумуштан алынды. Маселе көп аябагандай. Мигранттар боюнча суроо атасыз. Бүгүн республикалык штабта президенттик аппараттан Алмаз Кененбаев отурат. Кубатбек Боронов өкмөттөн отурат. Өкмөт өкүлдөрү бардыгы бар. Жогорку кеңештин депутаттары отурат. Бир үн каткан жок да. Бир үн катып коюшкан жок. Бештен бир калктын сыртта жүрөт. Келе албай калганы канча? Турцияда 300 адамыбыз бүгүн зарыйлап отурушат. Ичинде мына байланышып отурат, бүгүн эле жаңы эле байланышты. Ооруп аткандар бар. Төрөйүн дегендер бар. Россияда, Новосибирскиде жатат, Оренбургда жатат, Москвада жатат, Шереметьевода жатат. Канча адам бар? Республикалык штабтан бир адам чыктыбы? Бир адам чыгып айттыбы, айланайын, белиңерди бекем буугула, Москва рейс болбойт, болгон акчаңарды ченегиле, бир ай чыдагыла деп айтып коюш керек да. Жок дегенде Новосибирск 11 апрелде учуп келесиңер, чыдагыла. Турция мынанча күнү келет деп айтыш керек да. Азыр ушул жок болуп атпайбы? Мисалы бүгүн көп партияларга да сындар айтылып атат, каякта жүрөт партиялар, эмне кылып атышат депчи. Мына сиздердин партия конкреттүү бир жардам көрсөтүп атабы? Кантип могул кырдаалда элге көмөк көрсөтүп, азыр баардык партиялар жок болуп кетти деп пикир айтып атат. Мен реалдуу бир жардам барбы? Мен эми сөзүбүзгө этият болот элем да. Азыр мен партия жөнүндө айтсам жаман жакшы сөздөр айтылат. Ошон үчүн буну мындай деп жооп берем да. Баардыгы чуркап атат. Баардыгы колунан келгендери жардам берип атат. Мына ата эсепке түшкөн 94 миллион болду окшойт. Ким колунан келсе баардыгы жардам берип атат. Жөнөкөй элден баштап бизнесмени дагы баардыгы жардам берип атат. Биз бирөөнө дагы жаман сөз айтпашыбыз керек. Тетиричинче өкмөт намыстын баарын жыйып коюп азыр кайрылыш керек болчу. Мына Өзбекстан кандай кылды, Казакстан кандай кылды. Казакстан бир кайрылганда 41 миллион доллар чогултту. Өзбекстан президенти кайрылганда бир эле Усманов 20 миллион доллар алып келди. Бизде өкмөт намысы жыйып коюп республикалык штаб жалпы кайрылыш керек элге. Колуңардан келген жардам бергиле деп. Мен эмнеге айтып атам? Мына сиз айткандай бир партия бир жерде жардам берип жүрөт. Бир адам бир жерде ун таратып жүрөт. Бирөө биягында май таратып жүрөт. Фрагментардык нерсе менен чечилбейт маселе. Эгерде баардыгына бир кайрылып бир жерге топтосок, ошол жерден системдүү мамлекет таратып бериш керек. Топтолгон акчаны, топтолгон ун, майды эң керектүү деген адамдарга таратып берсек болот. Аябагандай туура маселени көтөрдүңүз. Мисалы түпкүрүнөн кимдир бирөөнүн кызыкчылыгы болуп калышы мүмкүн. Ушуну мен берип калайын, жакшы көрүнүп калайын деген максаты болуп калышы мүмкүн. Мен андан алысмын, бирок болуп калышы мүмкүн. Бирөө
жанында коңшусу аябаганда уну жок, майы жок болуп турса, бияктыкы болсо ошо уун тийип калышы мүмкүн. Ошон үчүн айтып атабыз, бир жерге топтоп, анан мамлекеттик системди мындай бир бөлүп бериш керек эле. Ал болбой атат да. Эмне үчүн врачтарга маска жетпей атат? Айылдардын баарына маска тарап кетти да. Райондорго тарап кетти. Эмне үчүн доктурларга жеткен жок башында? Башынан системаны коюш керек эле. Анан агай, сиз ушул экономикалык арыз катары азыркы кабыл алынган өкмөттүн 30 пункттан турган антикризистик программасына эмне дейсиз? Мен да Жеңиш Өмүргазиевичти колдойм. Бул программаны биз кесиптеш коллегалар менен карадык, аябай талкууладык. Бул программа көбүнчөсү рекомендательный характерде. Биякта конкретный мындай моуну жазаш керек, жазаш керек деген кадамды көргөн жокпуз. Биринчиден азыр мына биздин бюджеттин киреше кылган 60% көп именно бизнестен келет да. Азыр ушу бизнести банкрот кылып алсак, эртең ким төлөйт бюджетти? Бюджетте ансыз эле акча жок болуп атат да. Биякта болсо жазылып турат: рекомендовать банку переговорить с коммерческими банками по пролонгации структур дейт. Азыр коммерческий банктар кыйнап атат. Акчаны төлөө, кредит төлөө деп бүт заемщиктерди. Эч кимиси Нацбанктын рекомендациясын уккан жок, ал рекомендация да. А коммерческий банктардын өзүнүн уставтары бар. Ошо менен эле алар иштеп атат. Эч кандай бул программа реалдуу нерсени бизнеске и биздин ата мекендик өндүрүүчүлөргө эч жардамы жок биякта. Биринчиден, экинчиден мындай системный жумуш жок. Бул деген фрагментарный да, бияктан кылыш керек деген эле өкмөттүн эле организациясына эле бул постановление да көбүнчөсү. Бирок кризистен кандай чыгабыз, экономиканы кандай көтөрөбүз деген биякта бир дагы мен предпосылканы көргөн жокмун. Например, бүт жерде кризис болгондо системный иштеген өлкөлөрдө биринчи жана ставка банковская ставка бар да, Нацбанктын ставкасы. Бүт өлкөдө ошол ставканы понижать этет кризис убагында, чтобы бизнестер арзаныраак акчаны алып, бутка батырак туруп кетсин деп. Например, мына мен башкалардыкын айтып коеюн да. Британияда 0,75% ставка рефинансирования деп коет. Ставка, основная ставка Нацбанка да. США-да 1% 75 да. А бизде болсо 5%. Биякта баары эле айтып бербейин, биякта көп эле 1%тан ашып 0,75 бүт өлкөлөрдө да. Еще азыр кризис убагында 1-2% сразу түшүрдү алар. Бизде наоборот көтөрдү. Могу 3 айда 4,5%тан 5% көтөрүп салды. Бул деген экономиканы өлтүрө турган нерсе да, наоборот. Бул биринчи. Экинчи уровень монетизации деп коет. Уровень монетизации бул канча финансы ушул экономикада бар деген сөз да. Например, экономиканы көтөрүш үчүн уровень монетизации 50%тан ашыраак болуш керек. Бизде Кыргызстанда 30%га жакын да. Точный данныйды мындай бизде достоверный информация деле жок да. А өнүккөн өлкөлөрдө уровень монетизации ВВП-га караганда даже көп да. Биздики ВВП-ден 30%. А өнүккөн өлкөлөрдө мына например США-да 70%, Японияда 184% ВВП-га караганда. То есть акча каалаганча канча акча керек бизнеске өндүрүүчүлөргө ошончо акчаны берет да. Ошондо экономика жылат да. Бул акча деген экономиканын бензини да. Анан биздики болсо бензинди 30% эле берип коет керектүүдөнчү. Анан кантип өнүгөбүз? Эки эле нерсе бар. Бул ставка финансирования Нацбанк түшүрүш керек, экинчи уровень монетизации көтөрүш керек. Ошондо системный предпосылка болот, экономика эртең кризис бүтөт да, карантин бүтөт. Ошондон кийин эмне кылыш керек? Только ушу эки нерсе менен биз экономиканы бат көтөрө алабыз да. Акыбал оорлошуп кеткенин айтып атышат. 220 миңден ашык физикалык анан юридикалык ишканалар бар бизде. Ошолор бизнес менен алектеп коебуз. Бирок ошонун болгону 2000 70% салыкты берет да.
Анан ошо 2000 компаниянын дээрлик көпчүлүгү иштейм дегендин баары жаңы технологияларды, жаңы станокту алып келебиз, жаңы сырья алып келебиз деп доллар менен кредит алып алышкандар да. Эң биздин экономиканы тартып бараткан 2000 компаниянын долларовый кредиттери бар да. Мына мен конкреттүү сунуш бергем 80 менен чек деп. 80'den ötkönlerinin barın giyin somoy kredit kaylanganları aylandırıp restrukturizasyon yasap kolbustan gelse geçbireyil. Antken bu kampanyalar saptak, saptak kalbasak büdjetin krizis kalapsa giletti. Birinci variant şunu karakla dedim. Antken bizden bugünkü günü plavayışı kursta vatavuz. Bizden ekonomikavuzda dolarga gerektiği yok, muhtaç yok da. Barda kranitsan bar javuk da. Демек, бізде спекулятивный атака болу өлі, орыстың рубль қанша болса, біз ошын шығармайызды өлі, біздің ұлыттық банк, өкмет ошын менің әлек болу отшатты. Бірақ алар саудиттермен соғышса, біздің еміне күні өз бар. Бірақ бірдікті экономикалық қаймақта болғандайын, давай 80-ге чейін кісі мұндай ғылайлы, 80-ден өткөнін жардан бергіледі өлі, орыстан ұялбайлы, мұна қырғызско-российский фонды бар. Дағы бөлі ғанда керек, стабилизационный фонд түзіп, ошо долларовый кредиттерді бір чечіп қойш керек. Мұнан шықары 863 мүн кіші бұлтыр кредит алды. Бұл 1 миллион 200 мүн үйбілі олса, 863 мүн кеше кредит алса, микрофинансовый кредитный компания, коммерческий банктардан да. Мына ушереке 20-25-ке жақын банкыбыз бар, дайыр 30-ка жақын крупный микрофинансовый кредитный компаниялар бар кен. Алар чықырып, ата сөйл сөйлі ұғызат айтшы керек, бұйыл прибыль ал албайызғыр. Сілер прибыльға чықпайлы қойғыла, біз бірок сілерді ұбытқа кетпегенде жардан берейлі. Имне қылабыз сілер менен. Деп жүз ошо финансистер менен, ошолордун кожоюндар менен сүйлөшүп, биз элибиздин кредиттердин баарын реструктуризация кылайлы. Бир жылга, эки жылга чоюлу. Бирок мындан кийин карантин бүткөндөн кайра иштеш керек да. Анан кредитти төлөнө элек. Сырьёсу жок. Буга кайра жаңы кредит бериш керек да. Мына ошондо сиз айтып аткан коэффициент монетизацияны биз өзүбүз көтөрүшүбүз керек. Бул боюнча мына өзүңүз билесиз, 2008 жылдан бери программа количественного смягчения деп коет. Федеральная резервная система. Ошол эле Японияда мурунку АБР-дин президенти Курода барганда, ал резко ошону көтөрдү да. Коэффициент монетизация деп. Биз 2015 жылдан бери эле бир бол такалап эле келе жатабыз. Жыл сайын токтом бюджет кабыл алып атканда ушу акчаны көбөйтөйлү депчи. Мына 2015 жылы 67 эле миллиард сом бар болчу бизде накталай акчабыз. Банктарда анан вне банков жүргөн. Азыр 127 миллиардга чыкты, бирок дагы эле аз. Туура 600 миллиард менен 127 өтө эле аз да. Ошондуктан акчанын көлөмүн көбөйтүш үчүн жана программа количественного смягчения деп коет. Муну Минфин баалуу кагаз чыгарып туруп, азыркы золото валютный резервден бир 200-300 миллион доллар алып, өзүнчө топтоп, анан бизнеске жардам бериш керек да. Биринчи очередь жана промышленность 2000 чоң компанияга, анан жана 863 000 киши өзү менен өзү алек болуп өзүнүн тамагын таап жүргөн да. Мына ушуларга жардам берип, өзүбүздүн салык төлөөчү базабызды сактап калышыбыз керек да. Аларды сактабасак анда бул өкмөттүн кимге эмне кереги бар, парламенттин эмне кереги бар? Эртең ачкачылык болсо эмне кылабыз? Мына ушуларга жооп бере турган бир эле орган бар бизде, бул өкмөт. Бул мен ойлоп атам, анан мен сага сунуштап атам дебеш керек. Мен муну жазайм. Мен муну жазап атам. Же болбосо мындай болот, мындай болот деп так жооп бере турган бир гана орган калды да бизде. Бул өкмөт да. Парламент өзүнүн оюн айта берсин, саясий лидерлер айта берсин. Фейсбукта 6 миллион кишиге Куда сөөгү менен кошулалы 60 миллион эмненин барын айта берсин. Бирок өкмөт так механизмди бериш керек да. Мына бул учурда момундай кылам. Мына мен жумушчу орундарды кантип сактап калам? Өзлөрүнүн башы жетпесе айтып атпайбы? Путин айтты. Бир да жумушчу орунду сокращать этпегиле 3 айлык кредит берем силерге, проценти жок. Ошондон подоходный налог алынбайт, анан социальный төлөмдөр төлөнбөйт 3 айдын ичинде. Кредиттин баарын алгыла деди. Азыр бүт баары кредит алып, элдерин үйүндө отурса дагы алар уже 3 айлык акчасы бар да. 3 айдын ичинде бизнес проектлериңерди бергиле, кайра переориентир кылгыла, бөлөк рынктарды тапкыла деп аларды дүңкүлдөтүп иштетип атат да. Күн сайын үйүндө жаткан жок алардын баары. Мына ошондой кадамдарга биз барбасак, бул финансисттер айтып коет, ночь не может длиться вечно да. Эртең таң атат да. Таң атканда эмне кылабыз? Мына ошорекинде ошого биз даяр болушубуз керек да. Мына биз деле ата энебиз ошентип даярданып жүрөт да. Бир жаман башына күн түшүп калса эмне кылабыз? Жакшылык жамандыкка бир жыл кым кармап жүрөйүн, биягы акчамды катып коеюн, мында куда келип калса эмне кылам деп ата эне ойлогондой эле бир үй бүлөнүн бюджетин. Өкмөт ойлоно турган бир гана орган чече турган да ошо орган да. Эгерде алар чече албай турган болсо бул чатак, анда чече турган кишилер келиш керек. Мына ушул өкмөт агай сиздер бекиттиңиздер азыр агай. Мисалы мына парламент
буга чейин эмне кылды деп сиздерге да сындар көп айтылып атат. Мына сиздер ошол жана шайлоого аттанып атканда канча миң жумуш орун түзүп беребиз, мына кылабыз дегенде кылабыз деп айтып келгенсиздер. Мына 2015-ден бери канча жыл өттү. Мынау кырдаалды эч ким күткөн жок, дүйнөлү күткөн жок. Анан кокустан ушунда кырдаал болду. Ошол кырдаалга даярдыгы жок эле, мына парламенттин да даярдыгы жок болуп атат. Аны бекиткен өкмөттүн дагы ошо парламент өкмөттү бекитти деп атат. Мисалы биз бюджетный кодексти мындай ток этер да, мисалы конкреттүү жарандардын жашоосу өзгөрүш үчүн мынау депутаттар эмне кылдыңыздар, кандай бир бизге кандай жеңилдиктер болуп, кайсы нерселерди бекиттиңиздер сиздер? Эмне иш кылдыңыздар мына? Бул боюнча отчетту буюрса жакында шашпай турсаңыз августта элге барып беребиз. Шайлоочулардын ар бири боюнча эмне кылдык, кандай кылдык деп. Бирок мына 15-нчи жылы эле биз 16-нчы жылы бюджетный кодексти кабыл алып, государственный резервный фонд деген түшүнүк киргизип, өзүнчө глава киргизгенбиз да. Ошо жака акча топтогула деп. Мына эмне үчүн Россия жанагындай кадамдарга берип атат? Узбекистан барып атат. Анда Узбекистанда Советтер Союзу тараган деле 40 тонна алтыны менен калган. Анан бүт экономиканын структурасынын баарын Каримов өзгөрттү да. Биз президенттерди кууганга, түрмөгө отургузганга мастербиз деп эле мактанып атабыз. А тигилер болсо экономикасынын структурасын өзгөртүп алган да толугу менен. Казакстанда ошентип алган, Узбекистанда ошентип алган да. Анан запастары бар болчу бул. Өкмөттүн дагы, өлкөнүн дагы запастары бар эле. Тилекке каршы биз ошо 3 жылдан бери өкмөт бизди укпай койду да. Мына государственный резервный фондду түзгүлө десек 200-300 миллион, 500 миллион бере калат дагы, анан ЧС болсо ошол жака кетирип ийип аткан да. Былтыр эле, быйыл кризис келатат деп биз 1 миллиард 25 миллион сом коюп койгонбуз. Мына ошондон акчаны азыр сарптап атышат да. А биз 1 миллиард эмес, ал жерге 10 миллиард кылып туруп, аны долларга алмаштырып, анан кумтордун алтынын сатып алып койгула дегенбиз да. Тилекке каршы эми көпчүлүктүн мүчөсү жакында болгонбуз. Биз ушул өкмөт кабыл алып атканда кагаз түрүндө берген бир топ сунуштарыбыздын баары четке кагылып калды да. Маселе Акылбек Сембековичке суроо берип атпайсыңарбы? Парламенттин жоопкерчилиги кайда, эмне кылды депчи? Маселенин ушундай болуп атат да. Мисалы биздин азыркы кабыл алынган конституция боюнча өкмөттү курай турган парламент, көпчүлүк коалиция туурабы, анан жалпы парламенттин добушу менен парламенттин структурасы, программасы бекит. Эми мына эки антикризистик программаны карап көрсөңүз, ушуну да парламент бекитип берди да. Это первоочередной тиги план выхода из кризиса деп берип атат на 2020 год. Эми ушул жерде мисалы өкмөттүн жазганын карап туруңуз. Привлечь средства партнера по развитию для финансирования деп атат. Привлечь деп жазып атат. Биздин өкмөт привлечь вести переговоры, рекомендация деп жазып атканда өзбектин өкмөтү 14 миллиард долларды тышкы фондтордон алып келип атат. Конкреттүү антикризистик программасын сунуштап койду. Казакстан киргизип атат, Армения киргизип атат, бардык мамлекеттер киргизип атат. Аягында туура сөздү айттыңыз, Акылбек Сембекович. Биздин Россия менен саудиттердин экөөнүн урушунда ОПЕК плюс боюнча жана келишимден чыгып мунайга баа түшкөндө бардык валюталардын наркы түштү да. Ошондо биздин улуттук банк бизде резервде 2,3 миллиарды сом бар эле. Мына бүгүнкү доллар менен бүгүнкү күнгө карата 2,1 миллиард калды. Башта айтканда биз ушу менен эле алек болуп атабыз да. Эми мына жерден биздин өкмөттөн конкретика жок болуп атат да. Сунуш, рекомендация деп. Мисалы карап көрсөңүз, бюджеттин 55,6% деп өткөндө парламент өкмөттүн отчёту менен келгенде 55,6% бул социалдык төлөмдөрдү бекитип беришти. Бюджеттин 80% салыктан түшөт. Салыкты ким төлөйт? Салык төлөй тургандар мына өзүнчө ишкерлер бар. Малый средний бизнести азыр талкалоолуучу чоң жолдорго ачылды. Мына ошолорго бөгөт коюш үчүн аларга баягы наркы жок, пайызы жок. Кредиттерди беришибиз керек. Ал каяктан беребиз? Жазылбай атат да программада. Эмне үчүн жазылбай атат? Эмне үчүн? Биз өткөндө сунуш кылдык. Ушул кризистен чыгыш үчүн, ушул илдет менен күрөшүү үчүн биз коопсуздук кеңеш президенттин башкармалыгында бар. Андан тышкары улуттук коопсуздук кеңешин түзөлү. Ушул жерге бардыгын чакыралы. Финансистер чакыралы, донорлор чакыралы, ишкерлерди чакыралы. Мына сиз айткан чоң компанияларды бир жерге отургузалы. Банктарды чакыралы. Ошол жерден анан өкмөт башы өзү отуруп алып сүйлөш керек. Мына банктар 24 банк бар бүгүн. 24 банкка туура айтып атасыз, айтыш керек. Быйыл киреше албайсыңар. Бирок субсидия кылалы мамлекет, кийинкиге банкрот болбойсуңар. Азыр элдин кредиттерин кечирип бергиле, чыдап бергиле деген сөздөрдү уга албай атабыз да.
салықтардың қандай түрлері қантып жеңілдік болады. Өкімет сұныш қана беріп қойатады. А банктар оға оқпайы. Мәселе ошонда. Мына кечө комендант, Бишкектің коменданты пресс-конференцияда айтып отырды. Тиіштүү мамлекеттік фискалдық органдарға конкреттүү тапшырма бердік деді. Жанағы ломбардтан бастап, кече жана финансовый учрежденияларды текшергиледі. Бұл эмне деген нерсе? А қана эмненин негизинде текшерет? Кантип текшерет? Кандай форматта текшерет? Ким текшерет? Айтылган жок да. Комендант өзүнүн функциясын аткарыш керек да. Бул комендант экономикага да кириш баратат. Пропускту тиге берем, буга бербейм. Анан ал пропускту сатылып эле өзүнөн өзү бара болуп келесе болуп атышат да. Булар туура эмес. Өкмөттө 4-5 штаб болуп кетти да. Азыр 6-7-си болуп кетти. Минсоцтруд дагы өзүнчө счет ачып алып тур. Биз баягы келгенде айттык. Мен сунуш бердим. Жогорку кеңештин токтомуна да киргиздик. Бир эле координационный бир штаб болсо, бирок өкмөт өзү иштеш керек да. Режим реального времени. Өкмөттү биз эмнеге шайладык? Көрүнгөн штабтын баары боло берсе да. Космос Сарийевич дагы Алтынай Алтынай ким деди? Сейтбеков. Алтынай Сейтбековдон да иштетпей койгон ким болду? Штаб болду. Ар биринде эле бирден штаб. Замминистр өзүнчө штаб, начальник управлениясы өзүнчө, бүт эле штаб. Коллективный жоопкерчилик жок да. Андай түшүнүк иштерде жок да. Анан ошондуктан кичинекей штаб чоң штабка айткыча, чоң штаб тияка барып айткыча, анан первый вице-премьер штабын өткөзүп, комендантка айтат, комендант болсо мен замминистрмин деп министрин айтат. Ал өкмөттүн мүчөсү да. Демек ошо өкмөттүн мүчөлөрү отуруп алып, режим реального времени күн сайын 3 сааттан телевизорду коюп, анан биз айтып аткан проблеманын баарын ошол жерден чак чечип, кетирип туруш керек да. Анан мына азыр бүт границанын баары жабылды. Мен айтып атам, алтынды сатпагыла сыртка. Алтынның барын Кыргызстанның территориясында сатқылы әзір, бүт граница жауықты. Десем, дағы чечім шығарышпайды. Бұл алтынына сырт жақтан мигранттар ақша тоқтайды отырсыз. Бұл тура. Мұндан да қаза айтты. Бұлдан бұлтыр 2 миллиард 200 миллион доллардан ашық келділе, бұйыл 1 миллиард 600, 1 миллиард 800-ге келетті отырсыз. Ошо валютаны қантып табамыз біз анда. Құмтөрдің алтынның 18 тонна бұлтыр алтыр, бұйыл деле ошонча алабыз деп атат. Бүт барын Кыргызстанда. Биз Кыргызстандын территориясында гана биздин валютага сатабыз десек, анан доллар менен келишет. Биз эптеп курсубузду да кармап, алтынды да бир жерден сатып кылат элек да. Ушундай кадамдарга азыр барып, анан реалдуу түрдө механизмдер толтура. Бул эми жанагы мындай да. Вирусологдор урушуп атпайбы? Протоколдору бар да. Экономикада деле ошондой протоколдор бар. Алып, ошо менен иштеш керек да. Салык төлөнбөсө өлкө кыйроого учурайбы? Өзүнүн көз карандысын жоготабы, значит эң биринчи врачтардын баары биздин ден соолук үчүн күрөшсүн, а биз болсо ар бир жумушчунун үчүн күрөшпөйлү. Өкмөттүн задачасычы. Мына врачтарга эмне керек? Бүт акчаны бергиле, 2 военно-транспортный самолет турат, жаныбыз да Кытай. Күнүнө 2 рейс жасасаң, Кыргызстанды момундай бүтүрүп койсоң болот да. Мына биз мактанып эле жүрчүбүз, 150 миңде 300 миң швеябыз бар. Биз тимиле Россия, Казакстанды кыйратып атабыз деп эле. 150 миң швея болсо да, швейный машинка болсо. Ондон тиксе 1,5 миллиондон маска тикпейт белек. Кана алар. Военно-оборонный комплекс, заводторубуз бар, дастан бар, тигил бар, бул бар деп эле мактанып аттык элек. Ошолор эми аппарат искусственного дыхания жасай албай. Мына ушул эле кадамдарды жасап, медиктерди жапсын полностью. А бирок экономиканы кантип коргойбуз? Мына бул жерден уже сиздин сунушуңузду колдойм. Сектор-секторго бөлүп алып, жигиттер кандай кылайлы? Мына сен чыгарган продукциянын 20% мен сатып ала алам бюджеттин. Бирок 80% каяка сатасың? Сага кантип жардам берейли деп, ар бир секторго өзүнчө программа кылып, анан өзүнчө финансированиянын источнигин берип койсоң эл иштей берет да. Анан өкмөт же мен депутат же сиз саясий лидер барып иштеген жоксуз да. Просто ошонун продукциясын канчасын биз сатып алабыз. Кыргызстандын ичинде контрабанданын баарын токтотуш керек анчы. Бүт полностью контрабанда токтош керек. Азыр контрабанда деген сөз бул уже вирустан дагы жаман сөз болуш керек да бизде. Ар бир нерседен салыктын баарын орду менен алып, бирок анан экспортко кетире ала турган потенциалыбыз болсо, бүт ошо мүмкүнчүлүктү колдонушубуз керек. Импортту азайтабы, ошого акча беришибиз керек. Экспортту көбөйтөбү, ошого акча беришибиз керек. Азыр Россияда жана чоң производстволорду, өндүрүштөрдү кандай чечим кабылдашты? Изоляция калды, комбинаттарды чоң-чоң изоляция калды, бүтүн кызматкерлерди киргизди, бир жерге текшерди, чыкпайт. Бул жерде иштейт. Анткени чоң өндүрүштөр
кейін байлықтар өзгөчө. Бұл экономиканың локомотиві болып берет әртен күні. Ең чоң салық төлеушілер, ең чоң кіреші ұшы ерде. Алтынды чынында азырды сыртқа қантып шығарып кетеріз. Қантып шығарып кетеріз. Бұл қылмышқа тете ош керек. Алтынды ұшы Қырғызстанда отырып салыш керек. Мұна жақын арада Қытай менен шегара ашылады деген үміт бар. Егер де ашылса, бұл бізге чоң бір мындай бір дем бере тұрған нәрсе де. Анткені жоқ дегенде Қытайда аз елде жойылды да, азайды, басаңдады. Осы жерден кішіне товар оборот пайда болады. Осы жерден кішіне кіреше тапқанға мүмкіншілік пайда болады. Штабтың іші бойынша. Тілекке қарсы мындай да, ең жөн үкі мысалмен түсіндіріп берейін. Өкімет емне қыларын білбей қалды. Штабта башаламан болып қалды. А жерде президенттік аппараттың өкілі жүреді, өкімет жүреді, парламент жүреді. Бір-біріне начальник та. Бири-бирине начальник. Мына мен угуп атса дагы алар кап этпестир. Бул болгон реалдуулук. Эң эле жөнөкөй мигранттар боюнча. Эмне үчүн мигранттар жөнүндө көп айтып атабыз? Анткени улуттук экономиканын 1/3 кармап келген миграция болгон. Мына былтыр 2,4 миллиард доллар которгон. Мурдагы жылга караганда 450 миллион доллар аз келди, быйыл дагы андан аз келет. Андан аз келет. Бул эмнеге алып келет? Бул чоң кризиске алып келет. Ошон үчүн белди бекем бууп каражатыбызга, анан жаныбызга жараша жашашыбыз керек. Эми миграция боюнча мындай да, мына жерде Россияда, мына Москвада, Оренбургда, Новосибирскиде кишилер калды, Турцияда калды, көп жерде калды. Айланайын чыгып атат. Видеого айрылуу кылып атышат, айтып атышат, бияктагы балдар ыйлап атат, президентке чейин, өкмөткө чейин, республикалык штабка чейин бир адам чыгып жооп бербейт. Бир штабтан. Эмне деген жооп алып атабыз? Айтып атабыз, ай. Мына жерде Новосибирскиде 11 апрель экен такта берип койгулачы. Булар эч нерсени талап кылган жок. Акчасы бар, билети бар. Болгон күнүн рейсин айтып койгула. Орус тарап менен сүйлөшкүлө. 11 апрельде 5-де жылат. Анан маселе мындай да, республикалык штабка айтайын десең, а жерде парламенттин өкүлүн айтсаң, ал өкмөттүн өкүлүнө жумшайт. Өкмөттүн өкүлүн айтсаң, ал президенттин өкүлүнө жумшайт да. Бир так жооп бере турган бир орган жок. Ушундай эле экономикага улуттук бир чоң бир кеңешме, координационный совет жөн эле. Бүттү, ошону түзөлүү дагы бардык чогулган акчаларды, материалдык, финансылык бардык ресурстар бир жерге топтоолу. Анан мамлекет өзү приоритеттүү багыттар менен жумшасын. Мына жер ишкерлерге, мына жер жөнөкөй элге, мына бүгүн 600 миң пенсионер бар, 379 пособие алат. Безработныйлар канча? 87 миң деп жүрөт. Ал азыр дагы өстү. Ушунун баарын камсыздашыбыз керек да. Демек азыркы кырдаалда баратсак биз туңгук баратабызбы? Эгерде так план, маршрут болбосо анда туңгукка кабылабыз да. Мисалы корабль уже чыгып алды да, морего чыгып алды. Өкмөт ким? Азыр эми штурман болуп атпайбы? Чийип картасын бериш керек да. Мына бул жерде мындай болот, бул жерде мындай болот. Мына биздин жарандарыбыз боюнча, мигранттар боюнча. Бир эле Сбербанк менен сүйлөшүп коюш керек болчу. Сбербанк менен сүйлөшүп, эгерде Кыргызстан гражданини кайсы бир жерде калып калып, силерден акча сураса, ошого бир 20 миң, 30 миң, 60 миң сом там регулировать этип, билетине жеткенде, тамак ашына жеткенде, ошо ала алсын силерден. Деген Сбербанк менен сүйлөшүүлөрдү биздин Айтбанк болобу, РСКсы жүргүзүп койсо, бүттү ал проблемасын, акчасы бар болсо, алар бир гостиница, хостел бир жака жатып, самолет келгенче чейин күтүп турат да. Бул штабта ар бир өзүнүн жумушун кылыш керек да. Азыр мына военный коменданты экономикага киришти өлтүрөт бар. Ал аябай кыйын болсо замминистр экономика болбойт беле ал. Замминистр МВД болбой элечи. Ал текшергенди катуу биле турган болсо финансовый полицияда иштебейт беле. Аны билбейт да эчтекесин. Бирок ошо боюнча приказдарды кабыл алып атат. Абдан туура эмес нерсе да. Мен ошон үчүн айтып атпаймынбы, өкмөттүн ар бир мүчөсү өзүнүкүн кылсын. Мисалы бул коронавирус келип атат дегенде эле мен айткам, совбез өттүбү, бүттү. Главный санитарный врач вирус кантип тарабайт, ошо билет да, ошо жооп берсин. Ошонун приказына баарыбыз баш ийгиле. Бирок оору чыгып калдыбы? Оору чыгып калса, Минздрав, Космо Саревич, сен ары бери жүгүрө бербей, ошону кантип дарылай? Ушу кайра тарап кетпесин. Ушу задачаны чеч. Министр МВД положение кирдиби? Кирип чыкканды температурасы болсо киргизбе, андан башка кийгизбе деп четко бүтүп коюп анан айткан киши жок болуп атат азыр. Мына ошондуктан бүдөмүк болуп атат да. Балким алар да бардыр, бирок мен мына 3 айдан бери сурап биле албайм. Кана булардын баары? Жок. 3 айдан бери эмнелер? Мен өкмөттү шайлаган коалиция көпчүлүктүн кишиси коалиция көпчүлүктүн заседаниясын өткөзө албайм да.
Эй, бұл өкіметтен қараға бе, программаны конституцияда жазылып тұрады. Социалдық, экономикалық программалар, егер де бүтелге тиіштіу болса. А бұл коронавирусты тоқтатуш, мұны дарылаш, анан экономиканы алып шығып кетіш, барымызға тиіштіу болғанда ен, парламент қалып келгеле деп алдырып келе албайды байып. Ақылбек Сөмбекович, мұндайды өкіметтің антикризистік программасы январдан бастап эле кабылданыш керек эле. Жанагы акчанын наркы түшкөндө эле. Бул бир экономикага тийиштүү. Экинчи мынабыреки карантин. Декабрда Кытайда элде чыкты да. Январда толугу менен границаларды жапты. Мына ошондо өкмөт алып келиш керек эле. Эң биринчи кимге алып келет? Көпчүлүк коалицияга, парламентке. Көпчүлүк коалиция өзү араң дегенде өткөндө бир эле жолу. Араң эле. Бир жолу араң. Араң жыйын алды. Парламентке келген депутаттар 6 саат өкмөт муну кылып айтасың, тийини кылып айтасың деп талкуулайт. Отуруп алып аябагандай жаныбыз кейиди да. Өкмөткө, парламентке өкмөт даяр программасы менен келиш керек. Мына карагылачы. Карантин киргизебиз деген, ЧС киргизебиз деген бизди катуу сынга алышты да. Биз айттык, ЧС киргизгиле, киргизиш керек деп. Ошондо өкмөт парламентке кагаз менен келиш керек болчу. Бизге парламент мисалы сатып алуулар боюнча мыйзамды түзөп бергиле. Мисалы комендант саат киргизгенде баланча деген токтомдор токуп бергиле. Даяр келиш керек. Жок, өкмөт келди, парламент баш өзгө чап кылады, ошо менен өкмөт кетип калды. Эки ай дегенде лабораториябыз жок. Реагент жок, маскалар жок. Элементарны врачтарды үйүнүн больницага жеткиргенге автоуна таап бере албай коюшту го. Аны кантип айтпайсың? Мына ошондон кийин бүгүн парламентке дагы, өкмөткө дагы сын айтсаң жаракчудай. Бирок азыр сын айта турган учур эмес. Азыр сунуш айта турган учур. Сунушту дагы айтып атабыз. Бир координациялык совет керек. Ал жерге бир гана адам жооп берсин. Өкмөт башы толуу менен жооп берип атабы? Жооп берсин. Ал бүгүн үй карантинде да. Үй карантинде Бороновду койсун, жооп берсин. Жок, бул штаб, кеңеш, кеңеш дегендин баары бул мирное время да. Азыр чечиш керек. Чечиш керек азыр. Бул акылдаша турган убакыттын баары өттү. Азыр айтып атпайбы, бизде экономист, финансисттерде деле бүт протоколдор бар. Ушундай ситуацияларда ошондо ишке кириш керек. Биздин көлөмдөгү өлкөлөр эмне кылып атат азыркы убакта? Ошол эле Грузия, Армения болуп тур тиги чоң өлкөлөрдү албай эле коелу да. Ушундай көлөмдөр кичирээк, мына Чехия эмне кылып атат? Ошол эле Швеция деп атабыз, 8 миллион кишиси бар экен. Ошолор кандай кырдаалдан чыгып атат? Сиз айткандай, азыркы жана 2000 компанияны, эгерде 1,5 метр ордун болсо, тамак ашы, туалети, чечилген жери, анда жаңы техника безопасностун жаңы правиласын өкмөт бекитип туруп, колуна берип коюш керек. Болду иштеп. Мына ошону менен бүтүрөсүң. Биз эми башыбыздан эки революция өткөзгөнбүз да. Врачтарга ар бир мына бизде 15 миңге жакын такси иштеп атты. Яндекс боюнча эле 7,5 миң киши акча которуп берет экен Москвагачы. Ошонун ар бир врачка бирден таксини бекитип коюш керек эле. Ошон үчүн иштетип кой. Коронавирус бүткөндөн кийин мен сага төлөп берем. Күнүнө 200 сом, 300 сом, 500 сомдон сага төлөп берем десе, ар бир таксист барып, колдорун баарын жаап, бетин жаап алып, врачтарды ташый берет эле да. Бул чечим кабыл алынбай атат. Сиз айткандай да, ит итти жумшайт, ит куйругун жумшайт болуп эле, эч ким чечим кабыл алынбайт. Анан аягында президентке барып такалып, айла жок совбез өткөзүп, анан ал киши чечим кабыл алып атпайбы. Бул абдан туура эмес. Бул экономиканы минтип ручном управлении башкара албайсың. Башкара албайсың. Мына Путин да айласы кеткенден айтпады. Ар бир региондо губернатордун баары өзүңөр чечкиле. Кырдаалга жараша. Кырдаалга жараша өзүңөр чечкиле деди. Мына ар бир өзүнчө өзүнчө чече баштады да. Бирок биз дагы ошондой кылышыбыз керек да азыр. Бирок баардыгы федеральный орган менен макулдашат. Конечно. А бизде мисалы мындай болду да, атайын счёт ачылды, 94 миллионго жакын акча топтолду. Ал акчанын канчасы медиктерге кетти, мына азыр комиссия иштелип чыкты. Комиссия кеч түзүлдү да, комиссия кеч түзүлдү. Анан бөлүнүп баштады, мейли дейли. Аны айттык биз өлкөнүн ичиндеги эң орчундуу жерлерге жумшайлы. Экономический блок боюнча бир гана Асрандиев чыгып атат. Асрандиевдин колунан эмне келет азыр? Жок, ал жаңы эле коммерческий банктан барды да, ал өкмөттүн структурасын да билбейт. Билбейт да, түшүнбөйт. Ошон үчүн азыр экономисттин баарын топтоп, бир орган, бир совет гана түзсүн, жоопту адамды бирөөнү койсун деп атабыз. Өткөндө мындай сунуш келдик, айла жоктун. Анда вице алына элек болчу, Алтынай Сейитбековна, вице премьер. Ошого аргасыздан телефон чалдым. Анан айттым, Алтынай Сейитбековна, бир сунуш бар. Пегасус линияны койгонго даяр түрк тарап. Өкмөт жанагы атайы шоттон болгону 20-25 миң долларды коюп бергиле, кийин ал акчаны кайра чыгарып берели бир жуманын ичинде. Жок, орган, чечим кабыл алган орган жок, бир адам жок. Бул бир жагы. Экинчи айла кеткенден Айда Исмаиловна Жекшенбаевнага жаңы вице болууду, ага телефон чалып жолугуп анан айттым.
бир сунуш бар. Такырлы акча жок десе, жана Сбербанк боюнча айтып атпайсыз, мигранттар боюнча айтып коёл деп. Сбербанкка айтыш үчүн бизде дагы база болуш керек да, финансовый. Булак болуш керек да. Парламенттен чыгарылчы дедик булакты. Мына Турцияда көп мамлекеттерде парламенттин депутаттары отказ кылып атат. Баш тартып атат айлыктарынан. Эгерде санап көрсөк, мен бирөөнүн айлыгына кийлишим келбейт. Бирок парламент эгерде ушул кадамга барса, анда жанагы жаман аттардан өзү тазаланат. Жок, биз бардык да бир айдыкын которуп бердик. Эгерде дагы жылса, дагы которуп беребиз. Бир айдыкын вопрос жок. Да, бир айдыкын которгондо 4 миллион болду. Бир эле айдыкы. Биз айттык, 3 айдан 5 айга чейин эгерде баш тартып койсо депутаттарын, бар эмес мейли көбү тартып койсун. 20 миллионго чейин чогулат экен. Мындай болот да. Ошол акчанычы, сиз айткандай, Сбербанк менен эле сүйлөштүрүп которуп койсо, бир маселе жок болчу. Жок, бул иним дагы колдоп кетер да, мына 94 миллион бүт элдин бар чогултуп атты, 94 миллион болду. Депутаттардыкы 4,5 миллион болот экен да. Бул эмне деген цифралар? 1 миллиард сом бюджетте государственный резервный фондто турат. Ошондон жана сиз айткан тронумарын чечип салгыла деп биз түзгөнбүз акчаны. Чечим кабыл албай атат деп атканыңыз абдан туура. Накава жолдорун чыгарып туруп эле айтып коюш керек да. Всех привести Кыргызстанга. Болду, силерге эч ким киришпейт. Привести. Убыток болсоңор биз төлөп беребиз. Дивиденд быйыл төлөбөйсүңөр. Чыгыш кетип чыгарып ийсе бир эле киши чечет аны. Самолет менен ошо баарыбыз анимация этмек болот. Конечно. 1000 киши экен, Россиянынкындай 150 000 же болбосо 30 000, 18 000 киши эшикте калып калган жок. Ошентип айтып, жоопкерчиликти мойнуна албай атпай. Анткени буга чейин эки премьер, эки мэр камалды, андан кийин эле бар эчтеке кылбай, 2.5 жылдан бери көнүп калышты да. Кантип бар укук коргоо органдары барып анын сүйрөп барып дагы сурай бербесин деп. Анын саз келген соң комендант барып текшере калгыла деп эптеп иштеп аткан бизнесмендерди коркутуп атат. Абдан туура эмес бул. Комендант өзүнүн жумушун кылыш керек. Ал жана бандиттер болбосун көчөдө азыр, мародерство болбосун. Ошо кайтарсын баарын, анан вирус менен кирген зиргенди чыкканын карасын да. Экономикага алышпасын, экономикага айлык алып аткан министр экономика бар. Ошо жооп берсин да. Канча кантип ал экономиканы кандай кылат? Продовольственный безопасностька премьер жооп берет, өзү жооп берсин. Жанагы сиз айткандай 120 миллион доллар келбедиби? 120 миллион доллар сүйлөшүлдү да Всемирный банк менен. Эми ал 120 миллион долларды на поддержание бюджета деди. Кыргызстандын 27-30 жылдык тарыхында 2,5 миллиард доллар келген, э? 3 миллиард доллар на поддержку бюджета деп келген. 3 ушул 30 жылдын ичинде 3,5 миллиард доллар келсе, ошонун сиз иштеп турган учур болчу. 3 гана жолу профицит менен чыкты, калганы бүт дефицит. Акча кайда? Кимге кетип атат? Мына маселе ушул жерде да бар да. 120 миллион келгенде, ошол жерде кайра эле биз чиновниктердин акчасын, айлыгын беребизби, же аларды кыскартабызбы? Кандай үнөмдү көрөм? Мен депутаттардын айлыгына жөн асылган жокмун. Мен эмнеге айттым? Айла жок болуп калды. Тыйын жок. Чечүү булагы табыш керек болду. Же эч ким айтпайт. Анан айтыга айланайындар. Мына жерде булак жок болсо, бошотко тийбейли, давайте парламенттин кыскарталы. 20-30 миллион чогулталы, сиз айткандай, бир эле айлык 4 миллион болчу калды. 5 айлыгын алса 30 миллион болуп калат. Алалы дагы мигранттарга берип койду. Мына келе албагандар болсо, өкмөт ачык чыгып айтып, айтыш керек. Белиңерди бекем буугула, бир ай чыкпайсыңар. Жаткыла деш керек да, акчасын бөлүп берип коюш керек. Квартирасына болобу, тамагына болобу, бул рейстер келе турган жерге мына акчаңар, мына бортуңар келгиле деш керек. Жок, ага барган жок. Азыр агай, ушул жерден аягында да, мына жалпы эле барыңыздарга бүгүн ишкерлерди эмес, но иши жок, үйдө калып калган миңдеген жарандарыбыз бар. Мисалы, эмне кылсак болот эми? Ошолор кандай кылып жашайт? Кандай чечип атат. Мисалы Америкада 1200 долларга чейин ар бир жарандар. Берди уже. Тиги Сингапурда уже 3,5дан төлөп берди, 3,5 000 доллардан. Германияда 3 айлыкты төлөп берди ар бир жаранга да. Ошол жакта гражданствоң барбы, жокпу, жашап атасыңбы азыр? Карантинде калды да. Болду, берип атат акчаны. Мына Казакстанда алыска кетпейли, Казакстанда 45 000 теңгени ар бирөөнө берип атат. Аны алыш үчүн көп деле нерсе керек жок. Телефон менен эле регистрация кыласың, ИНН-ыңды айтасың, алар база данныйдын чыгарып алып туруп эле сенин счетуңа жарым сааттын ичинде 45 000 теңге түшөт да. То есть бир ай уже жашай аласың да. Бул биринчи кадам да, ушундай кылса болот. Бул баткыла турган. Биздин экономика ошого туруштук беребиз. Көтөрө алат, аны көтөрө алат. Резервтер бар, ар кандай нерселер бар. Бирок мындай да, биздин өкмөт деген азыр
өкмөттүн максаты башка болуп калды да. Өкмөт өзү бул эл тандаган кызматкер да, эл үчүн иштей турган кызматкер да. Бирок азыр өкмөт өзүнө эле иштеп атат да. Наоборот, эл ошо өкмөткө иштеп атат. Бизде азыр Жеңиш Өмүргазиевич айткандай 24 банк бар. 24 банктын кызыкчылыгын коргоп атат, а элдин кызыкчылыгын коргойт да. Эмне үчүн өкмөт эл ойлобой, банктардын кызыкчылыгын ойлоп атат да. Например, 10-чу жылы революция болгондо, апрелден фактически октябрга чейин өкмөт болгон жок да, временный правительство деп болгон. Алар жана декреттерди жазып отурду, фактически правительство болгон жок, өкмөт болгон жок. Бирок апрелден сентябрга карасаңар бир нерсе бар. Биздин курс валюта бир тыйынга түшкөн жок. Демек өкмөт бул курс валютага эчтеке мындай влияние кыла албайт да. Бул өкмөт азыр статист эле болуп турат да. Азыр биздин Нацбанктын миссиясын карасаңар, Нацбанктын сайтында жазылып турат. Нацбанктын миссиясы бул национальный валютаны кармаш керек, инфляциядан коргош керек. Бирок биз азыр ВВП-ны 4%ка көтөрүлдү деп мактанып атпайбы өкмөт? Бирок тиги жылы 3.5% инфляция болду да. Демек көтөрүлүш жок да. Бул мындай айтканда элечи. А, например, швейцарский банктын миссиясы мындай, Нацбанктыкы. Ал банк мындай деп жазылып турат миссиясында. Национальный банк Швейцарии должен создавать условия для развития экономики. То есть Нацбанк деген ошондой шарт түзүп берет бизнеске, экономикага. А биздин Нацбанк болсо жөн эле инфляцияны эле карап атабыз деп фактически эчтеке кылбайт, статистика эчтеке кылбайт. Биз азыр кредиттер бул чет өлкөдө жана ставка айтып бербедиби? 0.75, 1% бул деген кредиттер бул өнүгө турган өндүрүүчүлөргө курал болуп берет да кредиттер. А бизде кредиттер бизнес болуп атпайбы? Кредиттердин өзү как средство прибыли болуп калды да банктар үчүн. Азыр фактически банктар эле жыргап атат, а калган бизнес өндүрүүчүлөр эчтеке кыла албайт. Анткени могу ставкалар чоң и Нацбанктын миссиясы башка да, туура эмес. Ошол жактан жана түпкү тамырынан караш керек да. Көп жылдан бери эле биз талаш тартышып келеатабыз. Бирок убакыт жетти, улуттук банк жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүүлөрдү кечиктирилгис чара катары киргизип, же жумушчу орунду түзүү, же экономиканы өнүктүрүү боюнча функцияны кошушубуз керек да. Бул сөзсүз түрдө керек. Экинчисинен бизде мына ички карызды тейлөө үчүн эле 12,6 миллиард сом бар эле да. Ошону быйыл коммерциялык банктар менен сүйлөшүп, эмдиги жылга которуп 12,5 миллиардды азыр мына банктарга кайра баалуу кагазы катары берип, ошонун негизинде жана 3 айлык кредиттерди, проценти жок зарплаталарды беришибиз керек. 500 000 кишиге 5000 сомдон жана потребительский корзина деп атпайбызбы, хотя бы ар бир үй бүлө ошо 5000 сомдон алыш керек да, 2,5 миллиард сом. Дагы анан көрөр багары жок деп атпайсызбы? Булардын учету бар Минсоцтруддачы. Инвалидтер бар, сираталар бар, көрөр багары жок, эч ким жоктогулардын баарын биз бул убакта түздөн түз колдоп турушубуз керек. Менин эсебим боюнча ага дагы бир 2-2,5 миллиард сом керек экен да. Бир 5 миллиард сомду түздөн түз ушул 3 айга бир 15 миллиард сом таап элге таратып беришибиз керек. Ошону менен биз кичине алардын курсагын тойгузуп, аларды алаксытып, анан ушул периодтон кичине өтөбүз да. Эгерде андай кылбай эле жөн эле карантин дей берсең, эртең курсагы бир күн ачка, 2 күн ачка, анан баласын качкандан кийин элдин баары көчөгө чыгып кетет. Мунун алдын ала кыла турган механизм эле ушул. Эгер азыр өкмөт жазабаса, муну эл жазатат же президент баары жазатат да. Бул источниктердин баары бар. Мунун баарын карашыбыз керек, иреттеп коюп эле чечип кабыл алып кете бериш керек да. Финансы министринде прочий деген статьясында эле канча деген миллиард акчалар жатат. Жана Жеңиш иним айтып аткан акчалар это мизер да. Мына бир айда финансы министрлиги 12-14 миллиард сомду коротуп атат да. Мен 2005-жылы бюджетти кабыл алганда 16 миллиард менен кабыл алгам да, бүт Кыргызстанга жеткизишибиз да. Анан булар айына 16 миллиард, 12 миллиарддан 16 миллиард таратып атат дагы, анан кийин 25 000 доллар таппайбыз деп аткан финансы министринин баарын жок кылыш керек ал жерде. Азыр эгер карантин узарылат десе, 30'уна чейин узарылат десе, анда өкмөттүн конкреттүү антикризис программасын талап кылышы керек. Мен ишенгим келет, бирок ишенбейм.
Эмнеге? Анткени бул өкмөттү кураган парламент, азыркы парламент, бул өкмөттүн программасын кабыл алган, бул өкмөткө макул болгон, бул өкмөттүн иштебегенин көрүп туруп ага моюн сунган бул парламент. Парламентке өкмөт кандай программа алып келсе, азыр ошону колдоп берет. Ошол эле республикалык штабта бүгүн антикризис иштеп аткан ошол эле парламенттин өкүлдөрү, ошол эле өкмөттүн өкүлдөрү отурат. Бизге бир жооптуу адам жок болуп атат. Ошол жооптуу адам пайда болгондо, ошондон ушул программалар талап кылсак болот. Эгерде бир маселени убагында чечпесе, ал ырбап кетет, кийин аны чечүү аябагында кыйын жана кымбат болот да. Мына республикалык штаб түзүлөт, карантин кирет. Айрым шаарлар башында билесиңер да, Жалал Абад, Ош, Бишкекке толугу менен кирип туруп жапканда эмне болду? Совбез өттү, совбезде чоң оор коюп маселе чыгып калды. Эң эле жөнөкөй маселе чыгып калды. Биз январь айында тийиштүү өкмөт өкүлдөрүнө тапшырма бердик эле аткарылган жок деди. Реагент жок деди, лаборатория жок деди. Арадан эки ай өтөт, эки айдын ичинде мурун чечилбеген маселе, ошол эле реагенттер, ошол эле тийиштүү материалдар эки эсе, үч эсе кымбаттап кетет. Чогулган акча мына ушул жерге кетти. Азыр дагы экономика боюнча тезинен программалар кабыл алып, парламент бекитип берип, президент кол койбосо, рекомендация деп жүрө берсек, эртең элдин баары көчөгө чыгат. Биринчи кадам деп берген экен, азыр эми экинчи кадам болобу, болбойбу, 15-инде чрезвычайное положение мындан ары тартылабы, чоюлабы, чоюлбайбы дагы көрөбүз да. Президент дагы Урмат Сооронбашевич айласы кеткенинен чрезвычайное положение киргизди да. Болбосо Путин деле киргизбей, чрезвычайная ситуация, нерабочая неделя, нерабочий месяц деп мындай жымсалдап айтып атпайбы. Айласы кетип эч ким чечим кабыл албай койгондон кийин анын чрезвычайное положение кирди да. Эгерде биз айтып аткан нерселердин баары болсо, мына мисалы уже Госкомитет информационных технологий Дастан Загоев, убагында мен колум астында иштеди эле. Уже Казакстанга барып системаны алып келип коюш керек эле, телефон аркылуу кантип элге жардам беребиз да. Анан баарыбыз чечип алып, андан кийин анан кайра механизм иштебейчи. Мына үч ай Уханьда баарын жеңип атканда биздин врачтардын баарын 20-30 жиберип, ошол жактан защитный костюмдун баарын алып келип койгондун ордуна мына врачтарыбыз дагы ооруп, азыр башыбыздан эмне деген гана деңгээлдер өтпөй атат да. Ошондуктан алдын ала кылсак, профилактика кылсак, биз экономикадан дагы азыраак кесепет менен чыгабыз да. Ушинтип отура бере турган болсок, эл көчөгө чыгат дагы эки жолу уже көнүп калган, баштан ары бир коет. Бирок ушуну менен барып өлкө жоголуп кетиши мүмкүн да. Ошон үчүн өлкөнү сактап калыш үчүн биз баарыбыз эми бир акылга келип, акыл эстүүлөрдү угуп, оору боюнча врачтарды угайлы, экономиканы оңдойбуз десек, экономист менен финансисттерди угайлы. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер түшүнүктүн бул жолку берүүсүнө күбө болдуңуздар. Бул чыгарылышта биз Кыргызстанда алдыда көтөрүлүп жаткан экономикалык каачылыктан кантип чыгабыз деген маселенин үстүндө талкуу болду. Албетте айтылган көз караштарды өзүңүздөр талдап алат деген үмүттө биз берүүнү жыйынтыктайбыз. Саламатта болуңуздар. Thank you.